Şu ex-prezidentlerge berilgen ayrım artıkçılıktardı kıskartuu sunuştalıp atat da. Koomduk talkuuga koyulgan mıyzam dolboorunda şu ex-prezidentlerge berilgen bir katar artıkçılıktardı alıp saluu sunuştalıp da. Sizdin pikiriniz kanday? Bul tuurabı же ol? Misalı jan sakçı menen jürüü, anan keyin коммуналдык кызмат көрсөтүүлөрдү өздөрүнүн эсебинен төлөтүү сыяктуучу. Буга кошуласызбы же тескерисинче ошол мамлекет тарабынан төлөнүш керекпи, каржыланыш керекпи? Мен алар президенттер бул иштешти, кылышты бардыгынчы. Мен президент болуш деле жөнөкөй адамдын колунан келбейт да, жөнөкөй көчөдө жүргөндө канча убакыт кетет, канча адамдар жакшы айтат, жаман айтат. Ну мен ойлойт элем алар ошого татыктуу эле депчи. Аларды сыйлаш керек. Эми минус жактары бар, плюс жактары бар дегендей. Экс-президенттердин кылган ишине жараша болуш керек барчы. Эгерде эл кемге сиңип жакшы иш кылса, мунугу закон эмес, туура эле. А мунугунда жанагындай асыкы берилип аткан президенттердин макамы туура эмес. Туура эмес. Буларды ошо айтпайм дагы эле. Осо буларды айтпаймынбы? Жөн эле обычный эл катары элдин арасында жүргөн жакшы. Менин оюмча эми алар өздөрү пенсияга чыккандыр да, өздөрүнүн актасы бар, эми мамлекет кандай багыш керек билбейм, мага бакбаш керек го дейм. Бир чети жакшыраак иштеген экс президенттер болсо кам көрүш керек. Таза иштеп эч кимдин душманы жок, кетсе аларга жан сактын чын кереги эмне эле? Эми бир эл катары эле макул 100 000 сом пенсия алып ошону менен тынч жатса деле болот да. Ошонун баары тең налогдун немесине элдерге күч келип атпайбы? Ал эми совсем мапса алгандан каршымын, бирок ичине өлүп калбагыдай жашаганга, кенен жашаганга жеткидей бир 100 000 сом пенсия калтырып калганын жоюп койсо туура эле болот. Мамлекетке салым кошуу үчүн албетте кыскартса деле болот, анткени алар уже алчу нерсесин президент кезинде алып койгондо ал эми президенттигине түштү, аны ал нерсени мамлекетке чем ошолорго төлөнгөн акчаны өзүнүн чөнтөгүнөн төлөтүп мамлекеттин акчасын башка жактарга, анткени азыркы учурда өзүңүздөр көрүп атасыздар карапайым элде бардыгы жакшы жашоодо жашайт дегени менен өтө көп да мисалы ошондой эле жардам сурагандар. Энди алар мамлекетке салым кошту да. Мамлекетке салым кошкондон кийин ал мамлекет тарабынан каржыланыш керек. Ошо президенттердин эми өзүнө жете турган пенсиялары, эмелери, айлыктары бар жетиштүү да.